Ассалому алейкум туугандар. Кыргызстанды бул бакбанчылык өнүктүрөт. Бизге мына ушундай мөмө бере турган дарактардан 2 миллиард дарак отургузуп алсак, мына ошол бизди кризистен алып чыгат. Бизди кризистен саясатчылар, анан кийин азыркы кызылдап аткан политик, салетик, ондай мындай бир программалар чыгарбайт. Бизди менет алып чыгат. Кризистен чыгыш үчүн биз бардыгыбыз жапа тырмак менет кылышыбыз керек. Аракет кылып, бак отургузуп, мына Кыргызстанды кризистен ошондо алып чыга алабыз. Ага чейин жүрөрөбүз, урушуп, талашып, сен жакшы, мен жаман болуп. Анан көрөктү мына Кыргызстандын жерине 2 миллиард дарак отургузалы. Ар бир дарак 10 доллардан киреше берсе 20 миллиард доллар киреше көрүп турабыз. Мына ушинтип Кыргызстанды өнүктүрөбүз.